Assalomu alaykum, mashina kech kanalining ko'ruvchilari. Jangdan ko'rib o'tgan ko'ruvchilarga da'vat etayin. Bizning kanalga yozilib, podpisatsiya bosqichin kerakli, foydali ma'lumotlardan birinchilardan bo'lib qolarlar, o'ltirmizlar. Bugun 6-oktyabr 2024 yil, hafta kunga yakshanba. O'sharinda Japaloqni o'zardamiz. Shu portarunnalarning tartıp malumat bere getirdi sizlerge. Porter 1, 2003, 700 bin son. Oğlum anan çık, bu olarak yani. Narashkası, öz negizi çoğuk şey, teşikleri çoğukken, kabinanın üstünde bagajnigi bar, spalina imele. Ha bu satıldı o? Satıldı. Porter 1 bu, 2000 kaçakken? 2. 2002, kaçak getirdi? 675 мыңга сатылыптыр. Жакшы. Силер алдыңарбы? Биз саттык. А, саттыңарбы? Жакшы. Насип болсун. Акчаңардан берекет таптыңар. Нарашкасы да борттун ичинде жыйылып турат. Так. Ну, өтүп атат, соода болуп атат дегендей. Бул портер 1. Нарашкасы бар. 1999. Акыркы телефон номери 26 сандар менен аяктаган. 520 миң сом. Буну канча деп атасыздар? А сиздер да канча деп атты билбедиңиздер? Жазылып атты. Порттерди сурап көрөлү, порттер 1 2002. Kaça da otas? Basın. 600 bin son. Narashkası var. Uşun canında dağı Porter 1. Narashkası bortun içinde jiyil turat. Spalina imen bul. 2002 yılı çağırılgan bul dağı 600 bin son. Porter 2 intercooler. Kaça da otas? 750 bin son. Ha, başına keçi. Самосвал ба? Самосвал экен. 2005 интеркулер. Нарашкасы бар. Жети жүз миң дедиңер? 750 миң. Спальный менен 366 миң километр чуркаган. Болду, азыр тартабыз. Портер 1. Нарашка багажник бар, 2000-чи жылы чыгарылган. Канча деп атат? 600 000 сом. Андан кийин, так, бул жакта таксир. Жакшы тартым ага, салып берсин. Таксир сиздики бе? Меники. Болду. 2003-чи жылы чыгарылган, мынаки көрүнүшү дагы аябай жакшы. Нарашка багажник бар. Азыр кардарлар да ичинде кирип текшерип көрүп атышат. Номер 12 да айтып коем бул таксырдыкын 555 99 65 32 номеринде. Канча деп атасыз? 700 000 сом. Караңызды жылы канча дейли? 2003. Мына караңызлар. Бул өзү таксир көп деле кошуп сатпайт. Мындай жөндү кылып эле айтат. Көнчөс. Ишке даяр болду экен бардыгы. Документтер да барды такпы? Анан бул да сизге караштуу. 2000-чи жылы чыгарылган. Буну канча деп атасыз? 650 000 сом. Бул жакшы сатып алыңыздар, а? Так. Порттер канча деп атасыздар? 950 000 133 CRGI. 2014 Нарашка багажниги бар. 6 дөңгөлөгүн тең протекторлору жакшы абалда. Бул жерде Портер 1дин баасы жазылып турат. 2000-чи жылы чыгарылган. Кагазды кичине көтөрүп койсун ба, номерин көрмөй калыптыр. Болду. 590 000 сом. Шу Портер. Машина кейжи. Шамал жүрүп атат.
Бул да интеркулер экен, портерекет. Таксыр канча деп атасыңар? 800 000 сом, 2007. Бул дубль кабина, нарашкасы бар, мындай тенти менен кошо. Ушундай бардык уруксат кагаздары бар дейт. Нарашкага ушул тенттерге болобу. Да бир интеркулер, портер 2. 2004, 690 000 сом. Бортунда нарашкасы бар. Машина кейджи. Бул портер 2. Канча деп атасыңар? 1 миллион, 1,5 миллион, э? 1 миллион 300 000. Кеми бар дейт. Эми могу радары иштейби? Иштейт. Мына жери. Клей түшүп кеткен базар болгон. Клей түшүп кеткен, иштеп атабы? Мына немеси баягы геометриясы кичине жылгандан кийин иштебей калышы да мүмкүн деген. Иштеп элет да, паласада текшерип көрсөңөр болот да. Иштейт деп атат. Контроль паласы деп коет, ошол жол чейин ичинде жүрүү. Алдында Geobin Motors коргоочу дугасы. Бул да дубль кабина. Дефтин бачогу. Арткан орундуктары. Багажник бар. Мультибасыштары бар. Эми баягы менюга кире турган басыштар буларчы. Анан рулу кожа. USB AUX. Ошол баягы жол чейинин ичинде жүрүү. Өчүп жандыруу. Айдоочунун отургучунда жылуутуудан сырткары кошумча желдетүү да каралган. Электрогүзгүлөр жылуусу менен кошо рулун жылуутуусу, күзгүлөрүн жылуутуусу дагы бар. 1 миллион 300 000 сом деп атат. Болду. Так бул жерде шуну көрсөтпө деп окшойт. 1997 жылы чыгарылган Porter 1. 550 000 сом. Портерди сурап көрөлү, интеркулер экен бул дагы. 2005. Канча деп атасыңар портер? Басы. 850 000 сом. Кеми бар дейт, аха. Машина кейджи. Жерде бир кызыктуу көрүп атам. Эвакуаторлу алып кетеби ушул портер же Kia Bongo'бу. Ушундай эвакуатор болуш керек. Ушундай механизмдер менен. Kia Bongo 3 2010 баасы арзан. Ушундай портер. Эми кимге тир керек болуп калабы деп атайын. Көрүп атасыздар. Келдик. Көрүп. Жүрөт чек дагы. Бул портер 2. 133 CRJ 2020 1 миллион 200 000 сом. Комплектация. Азыркыдай эле бир гана жол чейинин ичинде жүрүү радары жок. Ошол эле жок, калганы азыр көрсөткөндөгүдөй. Портер 2 дей эле экен. Портер 1 көрөлү, спальный жок. 1996 500 000 сом. Ушундай. Бул портер 1.
2003 спальный менен 700 миң сом. О, муздаткыч да көрсөтүп болду. Будка муздаткыч менен Kia Bongo 3. 2011. Басын биле албадык, эси жанына көрүнбөйт. Маалымат казында жок жазып. Чөйрөлү. Бу портер силерденби? Жок, бул балдар. А. Портер 2. Канча деп атасыз? 1 1 млн 50 000 сом. Kyobi Motors. Күзгүлөрүндө повторитель бар. Бул жанында мындай экен го. Тарткычтары бар экен, жакшы. Мультируль. Рулук кожа. 3 жылуутуу тең бар. Ушул коробка автомат. Ушунда портер 2. Кайсыны? Болду. Басын жазып койсоңор, жок болсоңор деле тартып коёрам. 2017 канча деп атасың? 1 миллион сом. Бул да повторительдик бар. Үч жылуутуу тең бар. USB, iPod, AUX радиомдору менен антизанос баскычы дагы бар. Портер сатылдыбы? Портер сатылдыбы? Ооба. Канчага кетти? 950. 950. Жылы канча экен? 17. 2017. Жакшы. Портер 950 000 сомго 2017 дедиби? Ушундай. Портер. Канча деп атасыңар бул портерди? 1 миллион 280 000 сом. 2019. Машина кейжи. Салонун көрсөтүп коеюн. Электро күзгүлөр жыйылуу баскычы менен кошо, ролу ошол мультимедиасына кирүү баскычтары бар. Ушунда көрүнүштө. Көрүнүшү жакшы. Деф бачогу бар. Кандайсың? Иштер жакшы? Жаңылыктар жакшы? Портер карап жүрөсүңбү? Портер карап жүрөм. Болду. Портер барбы? Жок, азыр тартып атам видеочу. Так, таныш инилерибиз жолуктуруп алдык. Так, бул портер 2. 2019. 12800 доллар. Тенти бийик экен. Бийик болуп турат. Мына жөнөкөйдөн көрө. Мына бийик экен а тенти. Мына сандыкчасы бар экен, деф бачогу. Заводской монитору. Айдоочу да ошол эле желдетүү дагы бар. Жылуутуудан сырткары отуруучунда ошол жол чийин ичинде жүрүү радары. Комплектация жакшы. Так, басы 12800 доллар. Бийик тент. Бул жагында мына подъемный механизм да бар экен, баягы көтөрө турган. Бул да жакшы. Мен ылдыйга түшүп туруп баягы жүктү дагы ыңгайлуу жүктөп алганга болот. Ушундай бийиктетилген каркасный тентте. Бул портер 2 2020 133 CRGI 980 000 сом. 980 000 сом. Рулю кожа. Так, кондиционер. Ушундай көрүнүштө. Портерлер көп мына, дагы беле. Деңиздин ортосуна түшүп калгандай эле болуп атабыз. Ар бирин
мындай топтолуп тарта турган болсо өздөрүнө эле бир 3-4 саат кетип калгыдай. А биз болсо башка унааларда тартканга жетишибиз керек. Ошону менен бул видеобузду дагы жыйынтыктай беребиз. Видеобузга лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Менин оюмча ушул моментке чейин көрсөңүздөр, бул видео сиздерге кызыктуу болду деп ойлоймун. Башка видеолорубузда көрүңүздөр. Дайыма керектүү пайдалуу маалыматтардан кабардар болуңуздар.